2013, Жаратман күч. Катарына жаңы Жаратман, эң негизгиси жаш талапкерлерди камтыган, тазалыкты туу туткан «Бир бол» саясий партиясы өзүнүн үгүт кампаниясын тазалыктан баштаган. Ал эми мына ушул үгүт кампаниясын бүгүн тазалык менен жыйынтыктаганы турат. Биз азыр Бишкек шаарынын кире беришиндеги Чоң Чүй каналынын жээгинде турабыз. «Бир бол» партиясынан талапкерлер жана анын тарапташтары Аска Таш эстелигинин жанында таң эрте эле чогулушту. Алдыда каналды бойлой дээрлик 13 чакырым жерди таштандыдан арылтуу керек. Ишембиликти партия лидери өзү баштап берди. Жаратылышыбызды деле эмес, көчөлөрүбүздү эмес, шаарларыбызды эмес, биз мамлекеттик башкаруу системасын тазалоо негизги максат. Биз, кудай буюрса, утуп келсек, өлкөбүздө чириген системаны тазалайбыз. Бүт мамлекетибизде, кудай буюрса, мына 4-октябрдан кийин тазалануу болот, чоң өзгөрүүлөр күтүп атат. Биз бийликтен бүгүн таза шайлоону талап кылабыз. Бүгүн бирболчулар таштандыларды кандай тазалап жыйнаса, Жогорку Кеңешке барганда дагы ушундай таза иштеп берүүгө, элдин кызыкчылыгын көздөгөн мыйзамдарды жазууга даяр. Тазалануу бизге аба менен суудай керек болуп атат. Коом ошол тазаланууну, жаңыланууну күтүп, эңсеп, тиленип атат. Башка партиялар бизге карап, алар да дем алып, жаңы күчтөрдү алып келип атат. Ошондуктан мен ойлойм, бул жетинчи парламент таза болуш керек. Мунун символикалык тарабы бар, себеби бул биздин шаардын витринасы. Биздин шаардын коноктору аба майданынан келатканда алгач көргөн жер бул Бишкек шаарынын дарбазасы. Ошондуктан биздин витринабыз таза болсо, шаарыбыздын аброю да ошончо жогору болот. «Бир бол» партиясы катарында билимдүү, жаратман жаштарды келечекке багыттап, жол көрсөтүп жатканы элдин батасына, алкоосуна ээ болууда. «Бир болду» мен колдоп, коштоп барамын дагы, бюллетенди таштаймын дагы. Өмүрүңөргө Алладан, кыргыз элине ынтымак, ырыс тилеймин. Экологиялык акцияга 130 адам катышып, 130 кап таштанды чогултулду. Таза өлкөдө жашоого ар бир жаран умтулат. Ал үчүн адам өзү биринчи таза болушу керек. Мына ошондо гана парламентке таза адамдар келет. Баарыңыздарды таза шайлоого салымыңыздарды кошуңуздарга чакырабыз. «Бир бол» — жаратман жаштардын партиясы. «Бир бол», номер 13, жаратман күч. «Бир бол», номер 13.